Кумтөрдө эмне болуп атканын эл көпчүлүгү билбейт эле. Бүгүнкү күндө Кумтөрдө эмне болуп атканын эл дагы билет, парламент дээрлик баардыгыбыз кандай процессте жүрүп атканынан бери билебиз. Эл мурда билген эмес, мурункулар ошол эки мөңгүнү талкалаганга уруксат берген. Биз ошол мөңгүлөр талкаланып, процесс неотвратимый деп коет, артка кайтпас процесске айланып калганда гана бул маселени кароого кириштик. Бир эле силерге мисал келтирейин. Мурда, кечээ жакында биздин өлкөнүн бир жетекчиси интервью берип атат Азаттыкка. Биз дейт, уруксат берген элек дейт. Бир мөңгүнү кубик менен музду алып туруп, башка жерге кайта ледник кылып коюу дейт. Калыс жүрүп атат. Ичинен биз комиссия түзүлүп, барып текшергенде, ал музду акбал менен чогуу, ал топурак, таш, кум менен аралаштырып жыйып аткан ледниктин үстүнө. Билесиздер да. Мына жыйынтыгы Жогорку Кеңештин ушуну караганда 2 жылдан бери аралаштырбайт. Айласыздан мөңгү алынып атат. Бирок мөңгүнү таптаза өзү башка жерден жыйылачак.